Биздин YouTube көрүүчүлөрүбүз, бүгүн мен сиздерге ушундай болгон сонун сеп боюнча кыскача обзор кылып өтөйүн дедим. Бул сеп азыр пока что толук түрдө бүтө элек, шейшептери бар: 2 жашын шейшеби жана могул төрт уштук чуурканын шейшеби, күйөө бала төшөктөрү дагы бар. Бирок мен сиздерге ал нерсени эсепке кошуп айтып кете берейин. Бул жерде бизде Мадоннанын биринчи сортунан алты төшөк, 18 подушка жасалды. Ичинде, ар бир жер төшөктүн ичинде 4,5 килограммдан пахтасы бар. Полный септин баасын видеонун акырында айтып өтөйүн. Мадоннадан алты төшөк, Мамалактан төрт төшөк. Бул төрт төшөк Мамалакты кардарыбыз өзү алып келди, башка жактан алган экен, бирок бир аз суммасын кымбатыраак алып алыптыр. Бул сүдүрөмөй төшөккө төрт штук серый түстөн коштук, без подушки. 3Ддан төрт төшөк, 12 подушка коштук. 3Дга комплект кылып ушундай хаки түстөгү этно жуурканды коштук. Төрт штук этно балышын белекке бердик, күйөө бала подушканы белекке бердик жана төрт штук ушундай прям иштете турган сапаттуу лендон жасалган, жука, жеңил, ичинде таза пахта салынган ушундай төрт штук жууркан коштук. Андан сырткары подушкаларын полностью толтурдук иштерин синтофонго. 1000 жылдык кудааларга бир комплект, өкүл аталарга бир комплект кылып ушундай спальный наборду алдык. Андан кийин бул төө жуурканды летный плед кылып, бир аз лечебныйраак деп ушундай төө жууркандан бир набор коштук 2 жашка сөзсүз түрдө. Андан кийин 2 жаштын спальный набору. Спальный набордун ичинде наматрасник, көрпөсү жана эки штук подушкасы болот. Мына ушул септи биз буюрса бүгүн өз ээсине тапшырабыз. Шейшептерин каптап, бүт баарын даяр кылып, күйөө баланын төшөктөрүн пахта салып жатышат азыр. Бизде, билесиздер, пахтанын өзүбүз салып, бүт баардык жоопкерчилик менен өзүбүз под ключ бүтүрүп беребиз. Биздин дарек — Кара Суу базары, Раян домдун түбүндөбүз. Кара Сууда, билесиздер, базардын жанында бир эле дом бар, ошол домдун түбүндөбүз, тагыраагы Глобустун аркасында. Бул септин баасы 96 000 сом болду. Ушул даяр, под ключ полностью. Кыскасы, төшөк деген атынын боюнча без проблема, ал эже башка жактан издебейт. Мына ушинтип бүт баарын под ключ бүтүрүп бердик 96 000 сомго. Эгерде сиздерге дагы төшөк керек болуп, кызыңыздарга сеп керек десеңиздер, биздин дүкөнгө кайрылсаңыздар болот. Ар бир аталыштагы төшөктүн сөзсүз түрдө сапаттары ар кандай, түрлөрү бар. Бүт баарын биз сиздерге түшүндүрүп, көрсөтүп, өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша кылып даярдап беребиз. Кара Суу базары, Сыргайым кызга сеп дүкөнүнө келип, сонун болгон төшөктөрдү оптом ценада алып кетсеңиздер болот. Жок, мен пахтасын өзүм салат элем десеңиздер, чехолун деле алсаңыздар болот. Андан сырткары пахтаңыздар бар болгон болсо, алып келип берсеңиздер, аны дагы кабып, сонун кылып чыгарып беребиз. Кабыкчыларыбыз да өтө сапаттуу, ар бир төшөктүн өзгөчө кабыктары менен түшөт. Биз сиздерди күтөбүз. Жаккан болсо, лайк басып, комментарийга өз пикириңизди калтыра өтүңүз. Эгерде биздин төшөктөрдү баалап кетсеңиз, бул да бизге сөзсүз түрдө бир кубаныч.